Номер 2 Кадамжай көп мандаттуу шайлоо округунан Жогорку Кеңештин депутаттыгына аттанган талапкерлер жана алардын шайлоо бюллетениндеги номерлери. Биринчи – Сиюта Ахматова, жеке ишкер. Экинчи – Каныбек Ганыев, коомдук фонддун жетекчиси. Үчүнчү – Абдисатар Садыков, жеке ишкер. Төртүнчү – Бурун Аманова, Жогорку Кеңештин алтынчы чакырылышынын экс депутаты. Бешинчи – Бактыяр Калпаев, Жогорку Кеңештин жетинчи чакырылышынын экс депутаты. Алтынчы – Чолпон Султанбекова, Жогорку Кеңештин жетинчи чакырылышынын экс депутаты. Жетинчи – Жумабек Абдипатта уулу, Баткен мамлекеттик университетинин проректору. Сегизинчи – Райхан Абдуллаева, мугалим, профессор. Тогузунчу – Чындыкбек Сайдиманов, жеке ишкер. 10-— Ырысбек Атажанов, Жогорку Кеңештин жетинчи чакырылышынын экс депутаты. 11-— Элмира Аскарова, Кадамжай райондук билим берүү бөлүмүнүн мурунку жетекчиси. 12-— Бегали Төлөмүшов, жеке ишкер. 13-— Азамат Абсаттаров, Жогорку Кеңештин депутатынын жардамчысы. 14-— Айтбай Надырбеков, Каржы министрлигинин мурунку кызматкери. Номер 2 шайлоо округу, борбору Кадамжай шаары, Кадамжай райондук мамлекеттик администрациясынын имараты. Шайлоочулардын саны 144 380. Чек аралары: Баткен районунун Кара Бак, Суу Башы, Төрткүл, Алтын Бешик айыл аймактары, Айдаркен жана Кадамжай шаарлары, Кадамжай районунун Ак Турпак, Молдонияз, Бирлик, Майдан, Орозбеков жана Исхак Болоткан айыл аймактары.